Ассалам алейкум, достор! Бүгүн 22 март 2026 жыл, Бишкек шаары, Риум авто базары. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге ушу Портер бирлерди көбүрөөк тартканга аракет кылам. Каналды колдоо иретинде комментарий жазып, видеого лайк баса кетиңиздер. Күндүн ысыгына карабай тартып жүрөбүз. Портер 1 односкатный, чыгарылган жылы 2007, 450 миң. Байланыш номери 501 530 986. Односкат, Яндекс Го иштеген. Ал жерде төрттөө Портер бир эле турат, ушулардан тартып баштасак анда эмесе. Портер бир, чыгарылган жылы 2003, 2.5, байланыш номери 508 98 98 99. Портер канча болуп атпасыз? 670. 670. Булар алты ступка болот элеби? 5, 5. Беш, э? Портер бир, беш ступка, 630 дедиңер, э? 670. 670. Нарашка, багажга уруксат бар. Нарашка, багажга уруксат дагы бар. Дагы бир Портер бир, нарашкасы салынган. 06 регион, чыгарылган жылы 2003, 670 миң. Байланыш номери 559 50 88 66. Дагы бир Портер бир, чыгарылган жылы 99, 560 миң. Кимдики Портер? Варианттарды карайбыз. Ичинде отурат. Портер бир, чыгарылган жылы 2002, 187 миң чакырым жүргөн, 730 миң. Байланыш номери 775 78 78 10. Канчага бересиз, аке, болушу? Ассаламу алейкум. 690 берем. 690, механика, 5 ступка, э? Нарашка, багаж, уруксат бар. Ага, родной краска. Портер 1, маалымат кагазы жок. Байланышып бааларын билсеңиздер болот. Kia Bongo самосвал, чыгарылган жылы 2016, 2.5, 950 миң. Байланыш номери 500 473 004. Портер 1, чыгарылган жылы 2001, 520 миң. Байланыш номери 502 11 30 88. Нарашка, багаждары жок. Дагы бир Портер 1, нарашка, багажы бар. Чыгарылган жылы 2002, 300 миң чакырым жүргөн, 620 миң. Байланыш номери 552 11 30 88. Портер 1, маалымат кагазы жок. Баасы канча болуп атат экен? 780. Байланыш номер 500 08 08 00 09 00. Аха, 18 09 00 экен. Портер 1, нарашка, багажы бар. Шунун состояниясы жакшыраак көрүнөт экен. 750 миң. Байланыш номери 703 95 24 91. 2001, механика, 5 ступка, эва көрүнүктөр түшүргөн. Ал Портер бир да жакшы экен. 08 регион, чыгарылган жылы 2003, 2.6, 780 миң. Байланыш номери 702 24 18 45. Дөңгөлөктөр, протектори жакшы, зимний абалда. Портер 1, чыгарылган жылы 2001, баасы 600 миң. Байланыш номери 712 65 20. Аркада соолдолошуу жолку бар, түшүп берем дейт, достор. Портер бирлерди бүт тартып бүттүк окшойт, чыгып калса дагы кошо кетебиз. Анда эмесе ушу жаңы Портерлерди тартсак, Gold комплектация, чыгарылган жылы 2022, пробег оригинал, баасы договорная. Баасы барлары тартканга. Портер 2, чыгарылган жылы 2022, 145 миң чакырым жүргөн, Евро 6 мотор, 16 500 доллар. Байланыш номери 508 55 75 11. КПП Типтроник. Болду, болду азыр. Типтроник. 3 жылытуу системасы жана айдоочулук сиденьяда обдув сиденье каралган. Бул жагына көрүңүздөр, колонкалары. Үстүндө наращка багаж. Повторитель поворотника. Треки свежий пробег, чыгарылган жылы 2019, 154 276 чакырым жүргөн. Баасы 14 500 доллар. Байланыш номери 751 50 49. Полный. Расход 8-10, полный родной краска, повторитель поворотника, наращка багажы бар. Разрешениясы барбы? Километражы дагы родной. 154. Ага, механика 6 ступка, 3 жылытуу системасы бар. Наращкасы уруксат барбы? Жок. Наращка уруксат жок экен, э? Ага, келген бойдон. Наращкага уруксат кантип алам десеңиздер, мына YouTube каналга чыгаргам толук видеосуну. Ошону көрүп, бир сыйра түшүнүк алып алсаңыздар болот. Портер 2 свежий пробег, чыгарылган жылы 2020. Достор, Горкийде дагы машиналар бар, портерлер жаңы келген. Ошол адреске барсаңыздар, башка күндөрү ошол жактан ала аласыздар. Кайсыл номерге байланышам десеңиздер, азыр сиздерге көрсөтөм видеонун жүрүшүндө. Байланыш номери 751 50 49. Ошол жака барсаңыздар, дагы да варианттар көбүрөөк. Анда эмесе тартууну улантып баштадык. Булар канча наращка? 30 миң. Калың. Тигичи багажчы? 10 миң. 10 миң. Буларчы? 7 миң. 7 миңден. Ушул эле номер, э? Ушул эле. Ушул эле номерге байланышып, буларды алсаңар болот. Повторитель поворотника бар, үстүндө багажы, наращкасы бар мында, бул жагында чемоданы. Бул жагы кожа, механика, алты ступка. Жол чейин кармоо системасы бар, 3 жылытуу системасы, подогрев руля, сиденье, зеркало жана обдув. Бул жагы монитор, видеорегистратор, круиз контроль, кожа, айрылган тулган жерлери жок. Вин код сурагандар, мына вин код. Дөңгөлөктүн протекторлору жакшы. Портер 2, чыгарылган жылы 2023, 11 ай, 17 500 доллар. Байланыш номери 700 221 914. Видеорегистратор бар, повторитель поворотника жок. Машина жабык, бул жагында чемоданы. Бирок машина өтө таза экен, таза абалында. Майдасында таза айдаптыр. Үч жылытуу системасы бар экен жана айдоочулук сиденьяда обдув каралган экен, типтроник. Портер 2, чыгарылган жылы 2021, 2 5, 15 миң доллар. Байланыш номери 505 47 77 01. Повторитель поворотника, үстүндө багажы бар, механика, алты ступка, эки жылытуу системасы бар экен, зеркало жана сиденье, ой, руль, кожа, турган жерлери жок. Арашка багажы бар. Портер 2, 02 регион, 219 миң чакырым жүргөн, 13 500 доллар. Байланыш номери 755 13 80 60. Автомат. Повторитель поворотника, үстүндө багажы. Чыгарылган жылы 2019, 185 миң чакырым жүргөн, 14 миң доллар. Байланыш номери 755 13 80 60. Монитор, видеорегистратор, механика, алты ступка, үч жылытуу системасы бар, кожа. Бул жагына тент кылам десеңиздер, мындай эмеси бар экен. Портер эки, дубль кабина. Чыгарылган жылы 2019, 13 800 доллар. Байланыш номери 505 47 77 01. Портер эки тент, үстүндө багажы бар. Баасы 14 200 доллар. Байланыш номери 505 47 77 01. Чыгарылган жылы 2019, 108 миң чакырым жүргөн. Типтроник, үч жылытуу системасы каралган, видеорегистраторум бар. Портер эки, чыгарылган жылы 2019, 14 200 доллар. Байланыш номери 755 13 80 60. Автомат. Жагына монитору бар экен кичинекей, эки жылытуу системасы, AUX, USB разъем бар. Жагына ключтун ордуна мындай экен, достор. Видеорегистратору да бар. Эмне күйүп атат? Портер эки, чыгарылган жылдары 2019, эки беш жүз, 13 200 доллар. Байланыш номери 505 47 77 01. Баардыгы эле бир адамдын номери бар. Портер эки, дубль кабина, чыгарылган жылы 2019, 131 миң чакырым жүргөн, расход 10, 13 400 доллар. Байланыш номери 706 17 33 30. Дубль кабина, повторитель поворотника бар, типтроник, үч жылытуу системасы бар жана обдув сиденье каралган, монитор, видеорегистратор, автомат, типтроник. Kia Bongo. Достор, ким Kia Bongo айдаса, ушул газ канча расход кылат, комментарий жаза кеткилечи. Сурагандар аябай көп болуп атат. Чыгарылган жылы 2019, пробег 7800, оригинал деп жазылган экен. Аз жүргөн экен, э. 2.5 газ, КПП, механика. Байланыш номери 530 07 90. Главная краска, без замена деталей жазылган. Механика. Портер 2, чыгарылган жылы 2019, 312 миң чакырым жүргөн, 12 миң доллар. Номери жок экен. Бонго. Чыгарылган жылы 2019, 2.5, 13 миң доллар. Байланыш номери 701 04 48 37. Портер 1. Канчага бербедиңиз? 630 бербедим. 630. 630га бербепти, достор. Номериңизди айта кетсеңиз, чыгарып коелу ютубка. 707 707 76 76 99 39. 99 39. 630га бербепти, достор, бир аз кошсоңор берет. 2001. 2001 жыл. Портер 2, чыгарылган жылы 2019, 188 миң чакырым жүргөн, 12 миң доллар. Байланыш номери 706 32 05 15. Дагы бир Портер 1. Байланыш номери 505 12 22 12. Канча деп атасыз баасын? 580. 580 000. Портер 1, чыгарылган жылы 2003, объем 2,6, 650 000. Байланыш номери 776 77 44. Портер 2, чыгарылган жылы 2009, 2,5 турбо, обмен бар, 10 200 доллар. Байланыш номери 508 11 12 50. Портер 2, чыгарылган жылы 2019, 2,5 срочно, 11 900 доллар. Байланыш номери 508 977 877. Портер 1, чыгарылган жылы 2001, 650 000. Байланыш номери 708 04 10 74. Нарашка багажы бар. Лабону тарта кетели. Чыгарылган жылы 2014, 630 000. Байланыш номери 555 11 26 44. Чыгарылган жылы 2014. Канчага бересиз Лабону? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, э. Бул жакта Кондер, электропакет кондер, баары бар. Электропакет баары бар экен. Гараж, багажнике, туманнике разрешение бар. Ага, мыналар эле сонун. Бүт разрешениясы бар экен, достор. Портер 2, чыгарылган жылы 2019, 950 000. Байланыш номери 776 05 02 97. Дубль кабина. Kia Bongo будка, чыгарылган жылы 2019, 2,5 дизель. Байланыш номери 709 58 99 78. Видеорегистратору бар. Холодильникпи бул? Артта холодильник, автомат. Раскладывание зеркала бар, 3 жылытуу системасы бар, подогрев руля, сиденье, зеркало, AUX, USB разъем, видеорегистратор, холодильник. Холодильник канча градуска чейин кармайт? -23. Жакшы, -23 чейин кармайт экен, достор. Ай, артын бер. Арты ушундай, достор. Холодильник Сибирь. Холодильник Сибирь дейт, достор. Kia Bongo, чыгарылган жылы 2019, 2,5 газ, 43 000 чакырым жүргөн, 12 600 доллар баасы. Байланыш номери 702 86 66 22. О, газ канча экен расход? Эси кетип калды окшойт. Үч жылытуу системасы жана раскладывание зеркала бар. Видеорегистратор. Kia Bongo, чыгарылган жылы 2019, пробег оригинал. Пробеги канча болуп калды? Байке, пробеги канча? Сиздики эмеспи? 11 500 экен, достор. 1000 доллар түшүптүр. Байланыш номери 702 86 66 22. Автомат. Обдув сиденья, подогрев сиденья, руля, зеркало, раскладывание зеркала бар. Муну, достор, как типтроник катарында айдаса болот да, мынаны мына салып туруп, бияка жылдырып туруп, бир эки кылып. Видеорегистратор, автомат. Код оригинал деп жазылган маалымат кагазында. Бул жагы ушундай лист. Дизель экен. Ассаламу алейкум, сиздер менен Эл каналы болду.